Польшада Россиянын пайдасына тынчылык кылды деген шек менен эки адам кармалды. Польшанын атайын кызматтын өкүлүнүн айтымында кармалгандардын бири Россиянын, экинчиси Беларусьтун жараны. Бул түгөйдү Польша Беларусь чек арасында аскерлердин жүрүштөрү жөнүндө маалымат чогултушкан деп айыпташууда. Эгер алар тынчылык боюнча күнөөлүү деп табылса, 10 жылга түрмөгө кесилет. The number of people arrested on suspicion of spying for Russia. Варшавадагы BBC кабарчысы Адам Истоннун айтымында, орус аскерлери Украинага басып киргенден бери өткөн 2 айдын ичинде Польшада Россиянын пайдасына тынчылыкка шектелип камалган, кармалган адамдар көбөйдү. Ушул айда эле Россия менен Беларусьтун кеминде 5 жараны кармалды. Мартта Польша Россиянын чалгын кызматына иштеп жатат деген шек менен 45 орус дипломатын өлкөдөн чыгарып жиберген эле. Польша Евро биримдикте Украинанын таламын эң көп талашып жаткан өлкөлөрдүн бири. Украинадан абдан көп сандагы качкындарды кабыл алды жана анын армиясына өзүнүн танктарын жиберди.